Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү. Мына, туугандар, биз маданиятта Жеңиш аканын сарайындабыз. Ушул жерден ушул атты, туугандар, силерге көрсөтөбүз. Күчтүү ат келди дейт. Азыр маалыматын алып, силерге берели. Турушун ушул жерден тартып эле баштап, үстүлөрүн көрсөтүп, баардыгын маалыматын алабыз. Жеңиш ака, дагы бир жолу ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, Кезан. Келип калдык, ака. Кезектеги атты чыгарабыз, ака. Ооба, кудай кааласа, ушул атты чыгарабыз. Жакшы ат келдиби? Негизи жакшы ат деп беришти, жакшы ат экен, бирокчу. Жеген ичкени, ден соолугу таза, аяк колу таза. Жакшы ат экен. Аттын үстү башы үстү башы таза, а? Таза башы. Бул ат каяктын аты болгон, ака? Бул Россиядан келди, Екатеринбург шаарынан келди мага. Екатеринбургтуку? Ооба. Ошол жактан, кудай кааласа, эми жакында дагы бир чыгарылыш чыгарабыз, тайлар дагы келет. Аттар, ушул аттар дагы келип атат. Ушундай эми иш кылып атабыз да. Екатеринбургда ошондой, ошол жакта туулуп чоңойгонбу? Ошол жакта туулуп чоңойгон. Ошол жакта ушу үкөлөрүбүз салып атат, кыргыз балдар. Жашы канча? Жашы мага 7 жаш деп беришти. 7 жаш же 8 жаш, ошо бир жаш ол балдар дагы адашкандай да. Менин өзүм немем боюнча дагы билбейм анан дагы. Тишти карап. Мен дагы тиш карап, неме боюнча да. Бою канча чыгат экен? Бою метр салып эле анык кылабыз. Метр салынчы токуп көрөлү. Баягындай караганга кандай экен, ака? Токуганда? Токуган, караганга жоош экен. Жоошпу? Ооба. Өзүңүздүн белгилүү жүгөнүңүздү салдыңыз. Өзүбүздүн көптөр кызыккан жүгөндү. Көптөр кызыккан жүгөн, көптөр кызыккан ээрлерди салбасак болбойт го, Замир. Кличкасы эмне болду? Кличкасын кандай койсок, ушу красавчик койсомбу же Алай койсомбу, өздөрү аякта Алай деп дешкен экен, Алай деп коюп жүргөн экен. Анан мен сыны мындай немесине караганда бизде бир красавчик деген ат чабылган, өтө таанымал болуп кеткен. Куду ушундай Россиядан келип, анан Марат палбан үйрөткөн онучу. Ошол атка дагы окшоштурдум да бунучу. Түспөлдөш. Түспөлдөш, түсү дагы, анан мындай кылыгы, мына фигура, фасону дагы ошол атка түшөт экен да. Ошого же Алай бойдон калтырайлыбы, сенден кандай дейсиң? Алай бойдон калсын, ака. Алай бойдон калсынбы? Алай бойдон. Болду, Алай бой. Өзү хам жүктөп атканда Алай кетти ат деп видео кылып таштаган мага. Ошо видеолору бар, аяктан келгендиги анык. Канча күндө келди? 3 күн, 4 күндө келди. Кыйналбаптырбы жолдо? Кыйналбаптыр, ат жакшы, өтө сонун коновозго салып берген экен, жеп ичип сонун келди аттар. Болду. Токуп эшик ачып чыгарасың да, ака? Ооба. Мына жооштугу. Бул жооштугунун далили, анан аттын кичине болсо көркү. Көрүнгөндөр аңгыла шаңгыла кылып мез байлап алдыңар дейт экен муну. Эми мындай жооштугуна неме болуш керек да? Далил, а? Далил катары көрсөтүш Кийин керек. Пайпак байлат, абы байлат. Анан Тепкиленип турса, анан барганда. Барганда адамды тээп турабы? Ошого эле буну неме кылып тартабыз да. Анан кийин түшүнүктүү, ака. Буну көбү түшүнбөй неме кылат экен. Чечкилечи деппи? Азыр биринчи көрдүң, а казыктардын тазалыгын. Таза экен казыктары. Буну бир баласын оорусун, бир баласын бекитишин такпайбыз. Буну ушу аттын жооштугуна далил катары тартылат да бул өзүчө, Замир. Көрк да. Көрк болот анан экинчиден. Көрктүү атка дагы көрк болушат да бул. Мына. Болду, алып чыгам. Мына Алай. Алдыңыздарга Алай чыкты. Пайпакка кичине өгөлөп атат Алай. Пайпакты неме кылып атат? Кысып байлап койгонго. Мына, достор. Чоң ат экен, а буяка чыкканда? Ооба да. Бул ушундай урубой, токуп неткенде дагы өзгөрөт да өзү. Бир минелиби, ака? Минебиз, ооба. Мингенде жоошпу? Мингенге жоош. Кана менинчи? Бисмиллахиррахманиррахим. Йо. Ая. Эми бул, ака, ал жакта деле багууда турса керек. Ал жакта деле багууда турат. Бизде деле келип мына адаптация болуп, эме болуп турат. Эми өтө кыйнап чапканга Өтө кыйнап туура көрбөсөңүз керек. Кичине бузуп коебузбу дейм да. Буну көрүп ала берет өздөрүчү. Тарбиясы кандай? Тарбиясы зыңк. Зыңкпы? Кудай кааласа, бунун тарбиясы зор. Такасы түшүп калыптыр, а? Такалары түшүп калыптыр, ошол жакта такаланып келген да, бирок. Жылоолору келген. Каяка бурсаң, кете берет. Ана мойну узун ат экен. Узун. Субагай. Субагай. Өздөрү кулакка салып үйрөтүп алса, өздөрүнүн кулагына үйрөнгөн болсо, бул аттар өтө акылдуу келет. Үйрөнүп кетет да. Баягы бир такым баягы самандан саманга деген немелерге чапса, үйрөтүп алам деген адамдыкы да. Мына, достор, тайтайып турган караңыздар. Алай. Кыргызстандын улагына, желкесине улак ашырылып чабыла элек Кыргызстанга. Таза экен да. Свежий перегон мына келген. Перегон. Келгенде жүктөлгөн видеолорунан бери бар. Далил катары. Эми бул нерден эле алып уруп атат. Уруп атат дегенден алысмын да, билесиң. Болду. Эми кээ бир бирөө адамдар ушундай ишенбестик көбүрөөк экен да. Ютубтан ошо алдап чыгат, мындай чыгат, мындай чыгат дегендер көп болуп атат. Оозу күйгөн айранды үйлөп. Ошондойлор көп экен. Ошолорго эми давагер болуп атам эми секин секин. 100дөн экөөсү чыгышы мүмкүн аке. Ооба да. Ишеничтүү ат саткандар дагы бар, ишеничтүү аттар дагы келип атат. Туруну туру деп сатабыз, Кудай кааласа, деп эле айтып атабыз. Бунун баасы кандай болот, ака? Бунун баасы ошо келди, аяктан алынды, бизге дагы жакшы эле баага келди. Бирок жакшы эле кылып коем мен дагычы, келишип алып ат кылам деген адам күйбөйт. Абазга минем десе дагы сын. Сыны жакшы экен да. Сындуу ат. Үйүргө кандай жүргөн бекен ал жакта? Ал жакта эми баягындай кылып ручной кылып коюшкан экен. Ручной. Ручной. Анан бул жака коюу эми бир үйүр, бир адамдын бир үйүр бээси болсо, ошого кошуп неме кылса, үйрөнүп кетет да. Үйрөнүп кетет, а? Ооба да. Булар кандуу жылкылар, акылдуу келет. Тез эле любой нерсеге көнөт да буларчы. Баасын айтың экен да. Баасын 7000 долларга коем. 7000 доллар дедиңизби? Ооба. Жакшы. Доставкалар бар. Кыжалат болбосун, өткөзүп бериш. Бирөө жарымды ортого салбай, мына прямо өздөрү чыга берсин. Прямо эле, а? Ортомчудан көрө өзүм жакшы келиштирип берем. Болду, ака. Мына, достор, Алай деген аттын турушу ушул болду. Азыр буну чаппайбыз, ака, ошондо. Чаппайбыз, чапсак эми азыр мына кара. Ояктан салкын жерден келди. Буякта өзү турган турушунда терлеп атат атчы. Бирок күчтүү жейби экен? Күчтүү жейт. Күчтүү жейт. Эки маал жем жеп атат. 5 килодан 10 килону төгүп атам, кайтарбай эле уруп атат го. Чөптү бергенин жейт. Чөптү акыры таза турат. Чымкор эмес экен, таза жейт экен. Таза жейт экен. Коро. Коро ат экен. Я таза ат экен. Ушундай аттар эми жакшы адамга барса, багып, чучугун толтуруп, эме кылса жарап берет да, Кудай кааласа. Болду, ака. Жакшы, ака, ат жакшы экен. Анда номериңизди экранга жазып коебуз, ака, а? Ооба. Сооданы кылыңыздар. Базарыңыз берсин, Жеңиш ака. Айтканы келсин. Атыңыз мощный экен ана. Ооба.